Невозможно говорить в прошедшем времени, потому что его наследие актуально и в наши дни. С каждым годом все очевиднее, что в категории «национальный писатель» его творчество не вмещается и принадлежит иной категории – времени. Творчество Чингиза Айтматова несет в себе бессмертный заряд надежды и исторического оптимизма. Пройдет еще немало лет, прежде чем память культуры сможет объяснить феномен писателя, неповторимый смысл духовного поиска, который он нам завещал, оставляя землю и всех людей, живущих на ней. Эволюция взглядов Чингиза Айтматова как писателя и мыслителя проходила в условиях тектонических процессов глобальной трансформации. Детство его пришлось на 30-е, 40-е годы XX века, время событий исторического масштаба, которые затронули семью и самого писателя. Гигантские социальные потрясения в стране, большая война, невзгоды и испытания, ранний опыт познания окружающей жизни и смерти породили в молодой душе духовные основы, которые рождают художников и мыслителей. Если человек перестанет думать о жизни и смерти, если он перестанет метаться между этими двумя полюсами бытия, то он, наверное, перестанет быть человеком. Каждый, любой человек думает, и ему предстоит думать о том, что такое жизнь и что такое смерть. Это неизбежно. Это обязательная, я бы сказал, доля всякого мыслящего существа. Столкнуться задолго до наступления самой смерти с мыслями о ней. И эти мысли, на мой взгляд, они, наверное, и оттачивали, совершенствовали человеческое в человеке. Если бы не было понимания смерти, если бы не было, то не было бы, наверное, и понимания сути жизни. Мне с ними плохо. Ты слышишь меня? Больше я не хочу здесь оставаться. Я хочу к тебе. Я поплыву к тебе рыбой. Жизнь и смерть. Философские проблемы выбора стоят перед многими героями произведений Айтматова, даже перед детскими персонажами, которых у писателя очень много. Чутье крупного писателя не позволяло ему замыкаться в узких рамках бытописательства. Ряд блестящих повестей о жизни в короткий срок вывел Чингиза Айтматова в число крупнейших писателей своего времени. Именно понимание того, что нравственные ценности всех народов имеют универсальный характер, позволило ему создать произведения, принесших ему мировую известность. Взаимоотношения старого и нового, традиции и прогресса, проблемы самосознания народа, трансформация многовекового уклада и ментальности в новых исторических условиях на уровень осмысления подобных проблем вышел Чингиз Айтматов в более поздний период творчества. Время требует, чтобы художник ставил глобальные общечеловеческие проблемы, помогал людям осмысливать мир, самого себя, с тем, чтобы освобождать разум от пут стереотипов мышления, воспитывать в человеке широту социального, исторического понимания жизни, ибо высшее достоинство человека – ум, окрыленный свободой. Исторические процессы развиваются десятилетиями. Однако зорким оком крупного художника Чингиз Айтматов видел больше и смотрел дальше. Идеалы тускнеют, исторические перспективы неясны, нравственные принципы начали деформироваться. Айтматов считал своим долгом быть не кабинетным писателем, а активным участником процесса. Отсюда его общественная деятельность, десятки, сотни встреч с политиками, учеными, деятелями культуры, читателями всего мира. Авторитет писателя, способность к пониманию других культур, желание найти точки взаимодействия Востока и Запада привели его к инициативе создания Иссык-Кульского форума, круглого стола, которое журналисты назвали диалогом интеллектуалов. К тому времени на Земле уже остро стояли проблемы общечеловеческие: загрязнение окружающей среды, уничтожение природных ресурсов. Потомки будут судить о нас по тому, какую землю мы им оставим, говорил писатель. Проблема всеобщей эрозии нравственности постоянно волновала Айтматова. Политические и социальные взаимоотношения людей в конечном счете сводятся к главному нравственному императиву – отношению к ближнему и матери природе. Время, которое нам отведено судьбой, непростое. Оно омрачено прежде всего угрозой ядерного апокалипсиса, но как в космическом масштабе, так и в пределах наших внутренних проблем вся надежда на самого человека. Именно эта надежда вызвала необходимость созыва форума ведущих деятелей культуры и науки в мировом масштабе, который получил название Иссык-Кульского. Мы говорили на разных языках, но пришли к единому выводу. Мы должны сохранить землю человека, мы должны способствовать развитию личности, вступающего в 21 век. В своих многочисленных интервью писатель неоднократно подчеркивал, что задача истинного художника – это не просто описание, а поиск духовных ценностей, объединяющих людей независимо от их происхождения, национальности и вероисповедания. Постепенное исследование человеческой природы привели писателя к обобщениям планетарного масштаба. Размышления о судьбах мира привели Чингиза Айтматова к идее единства человечества, выраженной в ставшей уже крылатой фразе «Все мы в одной лодке». Темой его размышлений становится судьба человечества, борьба добра и зла, то, что делает человека человеком. Взгляд из космоса поверх обыденности и материальных интересов дает понимание, как мала и уязвима Земля, и как недальновидны бывают люди, ее населяющие. Герой одного из последних произведений писателя – астронавт, который видит Землю из космоса. И, прощаясь, скажу еще. Самые неожиданные переживания и мысли посещали меня в космосе. Не знаю, чем это объяснить. Всякий раз, глядя из космоса на Землю в поволоке облаков, думал я восхищенно: Боже, какое великое творение Земля! Ведь и Солнце, наверное, существует ради Земли, населенной людьми. А иначе к чему все это? Мир надобен человеку, оттого он и есть, чтобы человек его осознал, оттого он и существует. А иначе к чему вся эта галактика? Какой смысл? Да и сам Бог, он надобен человеку, оттого он и Бог, оттого он и есть. Но заслуживает ли человек этих мировых начал, этого грандиозного мироустройства? Вот загадка Вселенной. Ну, мне пора, осталось совсем немного. Скоро я выброшусь, выпрыгну из станции в открытое пространство космоса, далеко от Земли, очень далеко, и смолкну. Простите меня. Урматтуу Сооронбай Шарипович, урматтуу үчүнчү эл аралык Ысык Көл форумунун катышуучулары жана коноктору! Чыңгыз Айтматов жана Доор чакырыктары эл аралык Ысык Көл форумунда сиздер менен көрүшкөнүбүзгө кубанычтабыз. Эл аралык интеллектуалдардын Ысык Көл форуму глобалдык коопсуздук, экология, социалдык көйгөйлөргө бирге жооп издөө менен адамдардын жеке руханий баалуулуктарын сактоо, алдыга өнүктүрүүгө жана өзгөртүүгө багыт издеген интеллектуалдардын шеренеси болду. Жазуучу, гуманист, мамлекеттик жана коомдук ишмер, дипломат катары Чыңгыз Айтматов Кыргыз Республикасынын калыптанышына жана эгемен өлкө катары эл аралык алкакта таанылышына эбегейсиз чоң салым кошту. 2018-жыл ичинде өлкөбүздө жана чет өлкөлөрдө замандашыбыз Чыңгыз Төрөкулович Айтматовдун 90 жылдыгы белгиленип келүүдө. Бүгүнкү форум дүйнөнүн бир катар интеллектуалдарын чогултту. Алардын ичинде белгилүү жазуучулар, окумуштуулар, актерлор, белгилүү мамлекеттик, коомдук ишмерлер жана Чыңгыз Төрөкуловичтин достору бар. Форумга 25 өлкөдөн 150дөн ашык адам катышууга келишти жана эл аралык уюмдардын өкүлдөрүнүн катышуусу аталган форумдун маанилүүлүгүн жана бийиктигин дагы бир жолу тастыктады. Урматтуу катышуучулар жана коноктор, үчүнчү эл аралык Ысык Көл форумун ачык деп жарыялайм. Сөз Кыргыз Республикасынын президенти, урматтуу Сооронбай Шарипович Жээнбековго берилет. Урматтуу форумдун катышуучулары, ардактуу коноктор, айымдар жана мырзалар, баардыгыңыздарды Чыңгыз Айтматовдун мекенинде, меймандос кыргыз жеринде сиздерди тосуп жатканыбызга биз абдан кубанычтабыз. Заманыбыздын улуу инсаны, залкар жазуучу жана ойчул Чыңгыз Төрөкулович Айтматовдун 90 жылдык мааракесине жана ал өзү түзгөн, негиздеген Ысык Көл эл аралык форумуна кош келиңиздер. 1986-жылы дал ушул жерде дүйнөнүн көрүнүктүү 17 интеллектуалы глобалдык цивилизациянын ошол учурдагы көйгөйлөрүн жана келечектеги тобокелчиликтерин талкуулоо үчүн чогулган эле. Алар адамзаттын аң сезими саясаттын туткунунда калып, ой жүгүртүшү ядролук коркунучка кептелгенин, жер шарында адамдардын чогуу жашоо мүмкүндүгү кризиске кабылганын сезишкен. Ушул улуу инсандар дүйнөлүк кырдаал үчүн ыктыярдуу жоопкерчиликти өздөрүнө алып, андан чыгуу жолун маданият айдынынан издешкен. Кыргыз элинин даанышман уулу Чыңгыз Айтматов демилгеленген Ысык Көл форуму дүйнөлүк аренада түзүлгөн ошол мезгилдин чакырыктарына жаңычыл жооп сунуштаган. Маселени чечүү жолдору экономикада, технологияда же саясатта эмес, адамдардын аң сезимин өзгөртүүдө экенин ырастаган. Адамзаттын глобалдык капсалаңдан сактап калуу үчүн ар кайсы маданиятка таандык болгон, түрдүү диний ишенимди тутунган, башка дүйнө таанымды алып жүргөн инсандар жаңыча ой жүгүртүүсү зарыл экенин далилдеген. Цивилизациялык, улуттук айырмачылыктарына карабай, бирдиктүү аракеттенүү жана жаңычыл ойлонуу менен гана адамзат өзүн сактап каларын тастыктаган. Кийин Айтмат өзү жазгандай, биринчи Ысык Көл форумун өткөрүү орду Борбордук Азия глобалдуу проблемаларды талкуулоого абдан ылайыктуу мейкиндик деп табылган. Анткени бул регион ар кандай цивилизациялардын, улуттардын, диндердин, маданияттардын айкалышы орун алган дүйнө жүзүндө өтө сейрек кездешүү чөлкөм. Тарыхтын ар кайсы мезгилинде Борбордук Азияда Рим, Түрк, Иран, Грек, араб, кытай цивилизациялары жайылган. Бул территория фанатизм эмес, эркин ой жүгүртүүнүн мейкиндиги болгон. Орто Азия элдеринин менталитетинде көчмөндөрдүн улуу көчүнүн издери калган. Сенек болбой, түбөлүк кыймылдын деми сезилип турган. Көп учурда Борбордук Азия глобалдык тенденцияларды башаты болуп, адамзаттын тарыхындагы жаңы этаптарын андап сезүүгө ыңгайлуу аймак болгон. Борбор Азиянын байыркы салтын улап, кыргыз жергесинде өткөн биринчи Ысык Көл форуму тарыхты, учурду жана келечекти түшүнүү жана жаңы деңгээлге чыгарды десек болот. Ошондо жаңы планетардык ойлонууга өбөлгө болгон кереметтүү жерибиздин ушул касиети бүгүн дагы бир жолу жанданат деп ишенем. Урматтуу форумдун катышуучулары, мына ошол даңазалуу биринчи Ысык Көл форумунан бери туура 32 жыл өттү. Чыңгыз Айтматов баштаган асыл жөрөлгө кийин Европада, Латин Америкасында уланды. Улуу инсаныбыз Айтматов демилгелеген нарктуу салтты улантуу максатында бүгүн сиздер менен кайрадан кыргыз жергесинде жүз көрүшүп отурабыз. Бул жолку Ысык Көл форуму Айтматовдун 90 жылдыгына арналып, учурдагы заман коогалаңдарын талкуулоо үчүн улуу инсандын асыл мурастарына кайрылат. Анткени Чыңгыз Айтматовду түйшөлткөн көйгөйлөргө үндөш жаңы глобалдуу чакырыктар жаралды. Биринчи Ысык Көл форумунан бери дүйнө жүзүндө көп жаңы мамлекеттер пайда болду. Азыркы дүйнөнүн көпчүлүгүн түзгөн анча чоң эмес өлкөлөрдүн өнүгүү жолдорун, келечегин талкуулоо форумдун максаттарына үндөш. Экинчи дүйнөлүк согуштан кийинки түзүлгөн капитализм менен социализм тирешип турган доорго туура келген эл аралык нормалар эскирди. Дүйнөлүк карым катнашты жөндөп туруу үчүн курулган институттарды жаңылоо зарылдыгы жаралды. Эски механизмдер менен жаңы келечекти куруу мүмкүн болбой калды. Жаңы мамилелерди, жаңы нормаларды, жаңы институттарды издөө жүрүп жатат. Глобализация дүйнө мамлекеттерин айрым жактан окшош кылганы менен көп айырмачылыктары дагы тереңдетти. Батыштын бай өлкөлөрү менен башка өлкөлөрдүн ортосундагы социалдык экономикалык ажырым азайган жок. Жер шарынын 6 миллиарды менен ачка миллиарддары эки башка дүйнөдө жашап жатат. Кайрадан күчөп бараткан ич ара тирешүүлөр, локалдык согуштар, анын ичинде соода согуштары, миллиондогон жер оодарган качкындар адамзаттын зор көйгөйүнө айланды. Терроризм менен экстремизмдин коргонуу ар бир мамлекеттин, дүйнө коомчулугунун күн тартибиндеги курч маселе болуп турат. Диндердин ортосундагы кагылышууларды болтурбоо, толеранттуу жашоого умтулуу, руханий жакырданууга жол бербөө өтө актуалдуу глобалдык тема бойдон калды. Чыңгыз Айтматов көрөгөчтүк менен көтөргөн маселелер улам бузулуп бараткан экологияны коргоо, табият менен гармонияда жашоону камсыз кылуу, улуттар арасындагы биримдикти сактап, өлкөлөр ортосундагы интеграцияны чыңдоо бүгүн да актуалдуу, ал тургай мурдагыдан да курч мүнөзгө ээ болду. Жогоруда белгиленген көйгөйлөрдү талкуулоо бүгүнкү Ысык Көл форумунун негизги максаттарына кирет деп эсептейм. Урматтуу форумдун катышуучулары, Чыңгыз агабыз кылымдын кыйрына сереп салып, доордун тамырын тартып, келечегин аңдаган масштабтуу сүрөткөр эле. Журтубуздун башынан өткөн улуу өзгөрүштөрдүн дастанчысы, жарчысы болду. Кыргыз эли кандай кемеңгер эл, кандай улуу калк экенин, асылдык жана айкөлдүк сапаттары каны жанына сиңген санжыралуу журт экенин бүт ааламга жар салган гениалдуу уул, чыныгы патриот Чыңгыз Айтматов болду. Өткөн заман тууралуу бүт билгендерин жүрөгү менен сезип, акылы менен туйгандарын зор талант менен чагылдырып, урпактарга мурас кылып калтырып кетти. Ал чыгармаларында негизинен кыргыз элинин турмушун жазды. Ааламга кыргыз образын, кыргыз мүнөзүн, кыргыз дүйнө таанымын жеткирди. Бирок кыргыздын жашоосу аркылуу жалпы эле адамзаттын тилегин, кубанычы менен көз жашын айткан жазуучу болду. Кыргыз элинин гениалдуу уулу кичинекей айылдан сапарга аттанып, кең ааламга канатын какты. Космос мейкиндигине, мухит тереңине, тарых сересине ой чаргытты. Дүйнөлүк маданияттын асманында жаркырап жанган жылдыз болду. Технократтык идеяларга ашкере берилип кеткен, асылдык менен аруулуктан кол жууп бараткан адамзатка нечен эскертүүлөрдү жасады. Планетаны сактагыла, жер энени ыйык туткула деп ар дайым мурасын айтып, осуятын табыштап жүрүп, Чыңгыз агабыз бул дүйнөдөн өтүп кетти. Айтматов айткандай, баарыбыз бир кайыктабыз. Биздин алдыбызда улуу космикалык мухит. Адамзат кайыгын бул мухитте чайпалтпай, дүйнөнү сактап калууну табыштады. Залкар жазуучубуз адабияттын гана өкүлү эмес, ойчул, философ, гуманист. Айтматовсуз бул дүйнөлүк маданият толук болбой, бөксөрө түшөт. Улуу жердешибиз улуттук гана руханий лидер болбостон, планетардык масштабтагы интеллектуалдык элитанын, дүйнөлүк акылмандардын катарын толуктап турат. Айтматов мезгилдин руханий компасы катары дайыма келечекке жол багыттайт. Урматтуу форумдун катышуучулары, ардактуу коноктор, биз, кыргыздар, сыймыктанчу дүйнөлүк маданиятка кошкон салымыбыз бул улуттук улуу эки дөөлөтүбүз Манас жана Чыңгыз. Экөө тең адамзат үчүн кайталангыс, уникалдуу, көнөлбөс баалуу экендиги шексиз. Бүгүн өтүп жаткан Ысык Көл форуму улуу инсан, улуу акыл, улуу такылманы, дүйнө кемеңгери Чыңгыз Айтматов агабызга болгон биздин терең таазимибиз. Алыстан ат арытып келген ардактуу конокторду, окумуштууларды, интеллектуалдарды, баардык катышуучуларды Айтматов түптөгөн Ысык Көл форумунун кезектеги жыйналышы менен кызуу куттуктайм. Баарыңыздарга албан ийгилик, мазмундуу диалог, чын ниеттен чыккан баарлашуу, маанилүү талкууларды каалайм. Көңүл бурганыңыздарга рахмат. Слово предоставляется чрезвычайному и полномочному послу Российской Федерации в Кыргызской Республике Андрею Андреевичу Крутько. Участникам и гостям третьего международного Иссык-Кульского форума «Чингиз Айтматов и вызовы современности». Дорогие друзья, сердечно приветствую вас по случаю открытия третьего международного Иссык-Кульского форума. Столь представительный форум, собравший гостей из многих стран, приурочен к 90-летию писателя и выдающегося мыслителя, общественного деятеля и дипломата. Богатое духовное наследие Чингиза Торекуловича остается востребованным во всем мире. Его мудрые мысли, высокие гуманистические ценности, которые он отстаивал всю свою жизнь, продолжают вдохновлять людей, служить для них нравственным ориентиром. В повестке дня форума актуальные вопросы продвижения межцивилизационного и межконфессионального диалога, противодействия религиозному и политическому экстремизму, защиты прав человека, развития образования и просвещения. Вас ожидают интересные и содержательные дискуссии. Выдвинутые на форуме идеи и инициативы, несомненно, послужат укреплению взаимопонимания и сотрудничества между разными странами и народами. Искренне желаю вам плодотворной совместной работы и всего наилучшего. Владимир Путин. И несколько слов от себя. Судьба подарила мне счастье работать рядом с Чингизом Торекуловичем. Я познакомился с ним в Люксембурге, а потом мы работали бок о бок в Брюсселе. И в моей душе, и в памяти навсегда останутся те часы общения, которые он дарил нам, российским и дипломатам уже независимых государств постсоветского пространства, когда читал нам отрывки из своих новых произведений. Пусть его память навсегда останется с нами, а его мысли всегда будут с нами, с нашими детьми, внуками, правнуками, со всеми грядущими поколениями. Благодарю вас, уважаемый господин посол. Для оглашения приветствия от имени организаторов первого Иссык-Кульского форума слово предоставляется исполнительному директору Международного общественного фонда за выживание и развитие человечества Рустему Ибрагимовичу Хаирову. Добрый день. Я зачитаю три приветствия от участников Иссык-Кульского форума. Но прежде всего я хочу отметить, потрясающая вот это была заставка Чингиса Торекуловича. Авторы просто очень талантливо, умно и элегантно это сделали. Не могу это не сказать. Спасибо вам огромное. И спасибо огромное, господин президент и господин посол, за все, что вы сказали. Я кратенько зачитаю перед поездкой сюда. Я смог обзвонить, успеть из тех, кто принимал реальное настоящее участие в этом Иссык-Кульском форуме. И первое, что я зачитаю, это приветствие от Федерико Майора, который был генеральным директором ЮНЕСКО, и который был чрезвычайно увлечен нашим вот этим событием, которое происходило. Он адресовал, правда, это, прошу прощения, то есть, ну, нормально, на сына, на Эльдарку. Дорогой Эльдар, Чингис Айтматов есть и всегда будет очень важным человеком в моей жизни, пишет Федерико Майор. Он был мужественным и мудрым в защите важнейших человеческих ценностей. Я никогда не забуду Иссык-Кульский форум, особенно первую встречу в Киргизии и впоследствии во многих других местах. Я также помню его на тысячелетие Манаса, пишет Федерико Майор. В моей недавней книге «Воспоминания о будущем» я посвятил несколько абзацев вашему отцу. Я это прилагаю. Здесь он далее стихи свои написал, в переводе это будет немножко звучать по-русски иначе. Позвольте мне перевести некоторые стихи, посвященные Иссык-Кульскому форуму и Чингизу Торекуловичу. В этом отдаленном месте всех цветов я чувствовал и писал силой, ну это в переводе еще раз повторяю стихи, этими простыми и убедительными словами: решение встретиться, поговорить и пойти вперед рука об руку. В Париже 21 сентября я ему написал: «Я буду поднимать голос свой каждый день, пока любовь не покорит всю землю». И тысячелетие Манаса – единственная мера – это люди. Я также помню, как когда он представил меня как генерального директора ЮНЕСКО и вручил мне верительные грамоты в качестве посла Киргизии. Он скончался, к сожалению, в 2008 году, 10 июля, но он всегда останется в моем сознании, в нашем сознании и в нашем сердце. С наивысшим уважением, Федерико Майор. Это приветствие к вам. Второе приветствие – это Аугусто Форти. Он был мотором вот нашего первого Иссык-Кульского форума. Он коротко написал, но тоже адресуюсь к дорогому Эльдару. Дорогой Эльдар, для меня большая честь быть другом Чингиза. Иссык-Кульский форум стал решающим событием в политически трудное время, которое было оценено ЮНЕСКО и людьми, которые работали ради мира. Я никогда не забуду уникальную силу его идей и в то же время его человечность. Чингиз Айтматов – это гордость киргизского народа. И президент, генеральный секретарь, не знаю даже, как теперь назвать, от Михаила Сергеевича Горбачева, участником третьего Иссык-Кульского международного форума. Дорогие друзья, Приветствую участников третьего международного Иссык-Кульского форума, который проходит в знаменательный год, год 90-летия Чингиза Торекуловича. Я уверен, что эта дата еще будет отмечаться в разных уголках планеты, потому что Чингиз Торекулович пользовался и благодаря своим книгам продолжает пользоваться любовью и признанием миллионов людей в мире. Это настоящий властитель дум. Он отдавал свой талант людям. Его творчество и вся его деятельность пронизаны уважением к человеку, беспокойством за судьбу людей. Именно это и привело Чингиза Торекуловича к идее созыва в 1986 году, 42 года прошло, форума выдающихся интеллектуалов Востока и Запада, писателей, актеров, художников, ученых, общественных деятелей. И это стало началом диалога культур и сближения цивилизаций в момент, когда в мире было не так просто, когда предпринимались только первые попытки окончания холодной войны. Я надеюсь, что ваш форум продолжит традиции, заложенные Чингизом Айтматовым и его коллегами в октябре 1986 года. С уважением, Михаил Горбачев. Вот, спасибо большое. Те, кого я смог успеть достать, с тем, чтобы передать вот эти слова. Спасибо вам действительно огромное за такое отношение к Чингизу Торекуловичу. Спасибо. Спасибо большое, Рустем Ибрагимович. Слово для приветствия предоставляется советнику Межгосударственного фонда гуманитарного сотрудничества СНГ Александру Александровичу Гончарову. Уважаемый господин президент, уважаемые дамы и господа, от имени Межгосударственного фонда гуманитарного сотрудничества государств-участников СНГ позвольте приветствовать участников и организаторов форума. Наш фонд создан государствами-участниками СНГ с целью содействия развитию общего межкультурного диалога в содружестве путем поддержки и реализации совместных мероприятий на гуманитарном пространстве. Одним из первых наиболее значимых проектов нашего фонда в 2009 году стал Международный форум «Айтматов и современность», посвященный году литературы и чтения в СНГ и 80-летию со дня рождения Чингиза Айтматова. Чингиз Торекулович – человек поистине мирового масштаба. Его литературные герои живут в Кыргызстане, Казахстане, Узбекистане, России, Японии и на всем евразийском пространстве. Творчество Чингиза Айтматова сегодня – это факт мирового культурного наследия, выросшее на национальной почве, кыргызском эпосе, легендах и мифологии. Оно говорит о жизни простого человека, его пути, страстях и страхах, боли и любви, страдании и счастье. Масштаб и влияние его как писателя огромны. Темы и вопросы, поднятые в его произведениях, актуальны везде и во все времена. Романы и повести Айтматова, написанные на кыргызском и русском языках, переведены на 176 языков мира и изданы общим тиражом 80 миллионов экземпляров. По мотивам творчества писателя созданы выдающиеся произведения изобразительного, театрального и киноискусства. В мифологию XX века навсегда вплелись осмысленные им легенды и притчи, переплетая в своих произведениях прошлое, настоящее и будущее, национальное и глобальное. Айтматов расширил границы мировоззрения современников. Всеобщие проблемы человечества раскрываются в его произведениях на основе самобытной национальной культуры. Чингиза Айтматова без преувеличения можно назвать самым ярким представителем кыргызской культуры в современном мире и одним из величайших писателей современности, создавшим свой особый творческий мир, в котором мифология вплетена в реалистическую канву деталей жизни. И на этом стыке возникает в итоге образ человека, который нам еще предстоит узнавать, изучать и пытаться понять, каждый раз по-новому, потому что каждое время открывает уже, казалось бы, изведанное заново. Желаю всем участникам успешной и плодотворной работы на форуме и надеюсь, что наше общее стремление к развитию и укреплению культуры послужит крепким мостом дружбы, взаимопонимания и сотрудничества. Спасибо вам большое. Спасибо, Александр Александрович. Сөз ЮНЕСКОнун кластердик бюросунун директору Криста Пика Тайымга берилет. Your Excellency, Mr. President, Madam Vice Prime Minister, Excellencies, Урматтуу вице-премьер-министр, айымдар жана мырзалар, Айтматовдун үй бүлөсүнүн мүчөлөрү, форумдун катышуучулары, мен сиздерге Эсиле айымдан салам жолдогум келет, биздин команданын атынан салам жолдогум келет. Ушул форумдун ачылышы менен сиздерди куттуктайм. Бул өтө олуттуу эл аралык форум Чыңгыз Айтматовго жана азыркы мезгилде көйгөйлөргө арналып жатат. Биз Чыңгыз Айтматовдун, улуу жазуучунун мааракеси жөнүндө айтып жатабыз. Чыңгыз Айтматов чындыгында эле өтө улуу философ эле, ойчул адам болгон. Ал бүткүл дүйнөдө таанылган, ал классикалык жазуучу катары бүткүл дүйнө таанып билет. Ал Кыргызстандын адабиятына гана эмес, бүткүл дүйнөлүк адабиятка жана бүткүл дүйнөлүк маданиятка чоң салымын кошкон. Мен айтайын дегеним, Чыңгыз Айтматов адамзаттын жалпы баалуулуктарын колдоп келген, баардык элдер арасында түшүнүүчүлүк, баардык элдер арасындагы тынчтыкты колдоо идеяларын колдоп келген. Бир жагынан алганда, бул табигый көрүнүштөй сезилет. Көп жылдан бери Чыңгыз Айтматов өзү Кыргыз Республикасынын ЮНЕСКОдо өкүлчүлүк кылган. Бул уюмдагы тынчтыкты куруу менен алектенет, жакырчылыкты жоюу, туруктуу өнүгүү, маданияттар аралык диалогду, илимди колдоо, окууну колдоо, билимдерин, ойлорду да колдонот. Ошондой эле азыркы заманбап өз ара карым катнаштарды колдоп келет. Мунун баардыгы тең бизге аябай бир чоң мандат берет да. Ал деген Чыңгыз Айтматовдун көз карашын колдоп, ошол көз карашын дагы алып жүрүү үчүн бизге милдетти берет. Себеби Чыңгыз Айтматовду ЮНЕСКОдо элчи катары эстейм да. Ал айтчу: «Ар бирибиздин бизге өмүр берген элдин алдында милдетибиз бар», — деп айтчу да. Ошондой эле азыркы замандан көйгөйлөрүн көрүп туруп, ошо ааламдашкан замандагы аябай чоң коркунучтарды көрүп туруп, биз айта алабыз да: ар бир өлкө, ар бир эл өзүнүн бир өзгөчөлүгүн, бөтөнчүлүгүн жоготуп коюшу мүмкүн жана жалпы бир аймактык аралашуу, аймактык мындай өз ара карым катнаш аркылуу бир бөтөнчөлүк жоголушу мүмкүн да. Бирок деген Чыңгыз Айтматов кыргыздардын маданияты, кыргыздардын салттары жөнүндө, элдик салт жөнүндө айткан. Ал дайыма, албетте, ар бир элдин өзгөчөлүктөрүн, көп түрдүүлүктү, улуттардын түрдүүлүгүн, маданий өзүн өзү таануучулукту дагы кошо катар коргоп келген. Ал өзүнүн ишинде ушул көйгөйлөрдү ачуу жагынан негизи эң алдыга чыккан адам болчу. Ал өзүнүн чыгармаларында кыргыздын тарыхын, кыргыздын ой толгоолорун айтып, биздин ЮНЕСКОдо айтып берип жатып, ошол баалыктар менен бөлүшүп жатып, аябай чоң, зор ишти кылган да. Ошондой эле ал Чыңгыз Айтматов ушундай эл аралык форумдарды өткөрүү идеясы негизи жазуучуларга, актерлорго, түрдүү өлкөнүн мүчөлөрүнө өз ара диалог түзүүгө мүмкүнчүлүк берет да. Азыркы замандын көйгөйлөрү жөнүндө Чыңгыз Айтматов ЮНЕСКОдо иштеп жүргөндө ушул идеяны көп жолу кайталаганы эсимде. Мурунку директордун бири Рика Мер мындай деп айткан да. Ал Чыңгыз Айтматовдун аябай жакшы досу болчу жана биринчи форумду уюштурууга да катышкан. Бүгүнкү күндө биз деген бул Ысык Көл форуму эл аралык деңгээлге жеткенин көрүп турабыз жана аябай чоң эл аралык деңгээлдеги диалог жүргүзүүгө аябай жакшы түп болуп берип аткандыгын көрүп жатабыз. Ушул көйгөйлөрдүн көпчүлүгү, мисалы, Чыңгыз Айтматов мурдадан жазып келген, азыр дагы көтөрүлүп жаткан көйгөйлөр, эл аралык форумдарда көтөрүп жаткандар, алар да актуалдуулугун жогото элек. Азыр дагы көйгөйлөр эсептелет. Ошол көйгөйлөрдүн көпчүлүгү дагы үчүнчү ушул форумдун дагы алкагында талкууланат. Бул жалпы баалуулук, адамзаттардын гуманитардык баалуулуктар, маданияттык өзүн өзү таануу, экология, коопсуздук, ушул маселелердин баардыгы мурдагыдай эле ЮНЕСКОнун артыкчылыктуу орунду ээлеген көйгөйлөрү болуп эсептелинет. Жана туруктуу өнүгүү программасы, 2050 деген программа, бул дүйнөлүк деңгээлде кабыл алынган болчу. Ошол жерде дагы ушул маселелер көйгөйлүү. Ал эми үчүнчү форум «Чыңгыз Айтматовдун руху, Чыңгыз Айтматовдун маанайы» деген биздин жүрөгүбүзгө дагы жаңырып аткандай болот. Бул өтө маанилүү нерсе. Биз ушул маселелердин үстүндө иштешибиз керек биргелешип. Ким болбойлу, тарыхчыбызбы, философпу, жазуучубузбу, ар түрдүү тилде сүйлөйбүзбү, ар түрдүү чыгармачылык көз карашыбыз барбы, кандай болбосун, ушулардын баардыгы тең биздин жалпы көйгөйлөрдү чечүүгө багытталышы керек. Өтө маанилүү, ар бирибиздин ишибиз маанилүү жана биз адам бойдон калыбызга жана кандай адам болушубуз керектигибизди жана таанууга аябай көп жардам берет. Булардын баары тең биз үчүн өтө баалуу, чоң нерселер болуп эсептелинет. ЮНЕСКОнун көп жолугушууларында, мисалы, эл аралык философиялык илимдер боюнча, мисалы, ар түрдүү конференцияларда биз ушундай эле көйгөйлөрдү талкуулаганбыз. Жана үчүнчү эл аралык форум дагы бизге ушул көйгөйлөрдү чечүүдө биргелешип эмне кыла алабыз келечекте жана Чыңгыз Айтматовдун эске тутуп калууга, анын рухун сактап калууга биз эмне кыла алабыз, ушуну биз ушул форумда талкуулаганга мүмкүнчүлүк болот деп ойлойбуз. Мен ушу үчүнчү форумдун үчүнчү жабылыш күнүндө дагы ушуну биз айтабыз. Ошондуктан мен жигердүү эмгек. Рахмат сизге, Кристо Пикат айым. Силерге каалайм. Сөз эл аралык түрк маданият Спасибо большое. Слово предоставляю Усену Касейинову, председателю организации. Sayın Cumhurbaşkanım, dünyanın dört bir yanından gelen saygıdeğer Урматтуу президент, katılımcılar, урматтуу коноктор, Üçüncü Uluslararası Issık-Köl Ысык Көл форумунун урматтуу коноктору, ve Uluslararası Türk Kültürü Teşkilatı adına saygıyla selamlıyorum. Мен сиздерди ушул эл аралык Ысык Көл форумунун Öncelikle катышуучуларына ТҮРКСОЙдун атынан hitap etmekten учурашкым келет. Mutluluk duyduğumu ifade Эң биринчи айтайын дегеним, мен сиздердин алдыңызда сүйлөп жатканыма абдан сыймыктанам. Verdikleri için çok teşekkür ederim. Уюштуруу комитетине да ыраазычылыгымды билдирем, ушундай сиздердин алдыңыздарга сөз сүйлөөгө мүмкүнчүлүк бергендиги үчүн. Ошондой эле, урматтуу Сооронбай Шарипович, Arz ederim. сизге дагы өзүмдүн ыраазычылыгымды билдирип коеюн дедим эле. Сиз бизди кыргыз жеринде абдан меймандостук менен тосуп, жакшы сөздөрдү, учурашуу сөздөрдү айттыңыз. Hızlı bir dönüşüm. Мен биринчи дагы, экинчи дагы Ысык Көл форуму менин эсимде, анткени Arttı. Bir дүйнөдөгү ушу глобализациялык өнүгүү кантип, кандай процессте жүрүп жатканын мен дагы көрүп тургам жана ушул Ысык Көл форумдарындагы, ошо эки форумдардагы кабыл алынган чечимдердин баары ошо адамзаттын өнүгүүсүнө өбөлгө түзгөн. İhtiyaç duyuyor. Бүгүн ошо адамзаты ар кандай суроолорго жооп издеп келет, анткени глобалдуу маселелер бар жана ал маселелер кандайдыр бир саясий тармакта гана чечилбейт, ошондой эле ал маселелер гуманитардык деңгээлде дагы чечилиши керек. Düzenlenmesi çok Бүгүнкү форум ошо улуу жазуучунун 90 жылдыгына арналган. Bu yıl Сиздер өзүңүздөр билгендей, Кыргыз Республикасынын маданият министрлигинин сунушу менен ТҮРКСОЙ тарабынан «Чыңгыз Айтматов жылы» деп жарыяланган. Бул иш чаранын алкагында Түркмөнстанда, Азербайжанда, Казакстанда жана башка өлкөлөрдө ушул жазуучунун 90 жылдыгына арналган абдан көп иш чаралар уюштурулган. Бул жылдын аягына чейин Америкада, Японияда, Балкан өлкөлөрүндө дагы абдан көп көргөзмөлөр, конференциялар уюштурулат. Жана мен сыймыктануу менен айтып коеюн, бул адамзатына таштаган эң чоң жана бай ойлор деп айтсам болот. Şu gerçek Чыңгыз Айтматов ким экенин. Анын достору үчүн, анын үй бүлөсү үчүн ким экенин айтпай эле коеюн, бирок сиздер билесиңер. Айтматовдун өзүнүн дүйнөсү бар. Анын бир гана чыгармасын окуса эле, ал ушул дүйнөнүн, ушул Айтматовдун дүйнөсүнүн мүчөсү болуп калат. Себеби Айтматовдун дүйнөсүндө сүйүү бар, патриотизм бар, эмгек бар. Мутлулук бардыр. Бүгүн Жана ошондой эле жаратылышка болгон абдан аяр мамиле бар. Айтматовдун өбүтлерине кулак бермелердир ve onu Албетте, эгер биз бүгүн кандайдыр бир ошо бизге оор тийген бир маселелерди жымсалтайлык десек, анда биз ошо Чыңгыз Айтматовдун чыгармаларын окуп чыгышыбыз керек. Албетте, ал жакта ташталган ойлорду биз өзүбүз ойлоп чыгуу үчүн убакыт да жетпейт. Себеби Чыңгыз Айтматов өзүнүн элинин, өзүнүн учурундагы ошо баарына үлгү болуп кала турган адам экенин тааныйбыз. Ал жөн эле жазуучу эмес, ал кесиптүү дипломат, саясий ишмер, ошондой эле ушу глобалдык дүйнөнүн өз ыктыярдуулугу менен иштеген волонтеру болгон. Büyük ustayı saygı Ал киши быйыл 90го чыкмак, бирок ал кишини биз 10 жыл мурун жоготуп алдык. Бирок анын элеси менин жүрөгүмдө өмүр бою кала берет. Ушул Чоң рахмат, урматтуу Дүйсен Курабаевич. Слово предоставляется депутату Государственной Думы Российской Федерации Ивану Итуловичу Белекову. Урматтуу туугандар, кымбаттуу боордоштор, мен силерге эл аралык Ысык Көл форумунун катышуучуларына Алтай жеринин атынан, көк түрктердин туулган жеринен, Кыргыз каганаттын жеринен улуу чоң эсен экилдим, улуу чоң эсен айтып турам. Но я как депутат Государственной Думы России, как представитель колыбельной земли Алтая, хочу от всей души поприветствовать участников этого исторического форума, который проводится как заслуженная дань памяти человечества великому писателю и мыслителю XX века Чингизу Айтматову. Счастье каждого из нас прикоснуться к его высокому творчеству, впитавшему в себя культуру Востока, традиции русской и мировой классики. Людской интерес, неодолимая тяга к литературно-философскому наследию Чингиза Айтматова с годами приобретает все большую духовно-энергетическую мощь. Чингиз Айтматов сыграл выдающуюся роль в становлении и формировании национального самосознания кыргызского народа, углублении его самобытности и идентичности, стал подлинным символом национальной духовной культуры. Нам его с киргизского языка на алтайский переводить не надо. У нас очень близкие родственные языки. А если сказать прямо, у нас с киргизскими прадедами один язык, одна история, одна духовность. Алтайцы, небольшой по численности народ, сохранил в себе основу древних тюрков, их первородный язык и верование, дух голубого неба Көк Теңири. Не так давно, в прошлом году, здесь, в Бишкеке состоялся международный форум алтайской цивилизации и родственные народы алтайской языковой семьи, направленный на углубление гуманитарных связей народов, населяющих обширные территории Евразии, на основе общих алтайских языковых, этногенетических и историко-культурных связей, истекающих своими корнями из древней тюркской государственности и кыргызского каганата. И там многократно звучало высокое имя наследника этого цивилизационного богатства Чингиза Айтматова. Духовная мощь Чингиза Торекуловича и сегодня осеняет ритм нашего непростого, беспокойного времени. Она и сегодня сближает нас на уровне евразийского цивилизационного единства. В этом бессмертие его имени, бессмертие его слова. А высокое слово всегда объединяло, сдружало, роднило людей. Вспомним пушкинское: «И друг степей калмык», и вековечные блоковские: «Да скифы мы, да азиаты мы», и отеческое слово Джамбыла: «Ленинградцы, дети мои». Вспомним айтматовское: «Русский язык для меня – это дар судьбы». Вот что такое для нас евразийские ценности, вот что такое духовное единение евразийства. Евразия – это не плюс Азия и Европа. Евразийство – это сплав цивилизаций, культур и народов. По моему глубокому убеждению, все эти мысли созвучны гуманистическим идеалам Чингиза Айтматова. Все мы сегодня с удовлетворением видим, прошу прощения, что-то я волнуюсь. С удовлетворением видим, что в противовес глобализации идет возвращение к истокам, к народным корням, сбережению своей самобытности. И основополагающий здесь эпос, который выступает в качестве этнообразующего фактора. Эпос не только один из системообразующих факторов нации, но и зеркало ее идентификации. Оно живое воплощение генетической памяти, духовного наполнения наших древних предков. Из 29 зафиксированных в мире самых значимых национальных народных героических сказаний 26 принадлежит народам Евразии. Из них почти треть народам алтайской цивилизации. Уникальное место среди них занимает вековечный Манас. Основополагающую роль несут в этой связи такие проекты, например, как создаваемый под эгидой авторитетных организаций ЮНЕСКО и Тюрксой Международный центр эпоса народов Евразии в Якутске. В перспективе этот проект видится глубоко объединительным, выходящий на уровень культурно-гуманитарной интеграции на евразийском пространстве. Повторюсь в одной своей мысли, которую считаю базисной, доминантной и стержневой. Я убежден, что сегодня нам крайне необходим модельный закон о сохранении и развитии эпического наследия народов Евразии, который будет скреплять единство евразийского пространства, культурную самобытность народов. Правомерным было бы инициировать этот закон в рамках Межпарламентской ассамблеи государств, участников Содружества независимых государств. Но сегодня у нас вот Иссык-Кульский форум, и хотел бы вот в этой связи сказать еще вот о чем. В научных, творческих, общественных кругах России, Кыргызстана и других странах СНГ сегодня активно обсуждается идея разработки и реализации культурно-экологического проекта «Союз священных озер». У каждого народа есть свое священное озеро, из которого исходят духовные истоки этого народа и который народ благотворит. Волга – душа русского народа, а у нас есть Байкал, то есть Байколь, Телецкая, то есть по-алтайски Алтынкөл, и Иссык-Көл, по-нашему Ыйык-Көл, то есть священное озеро. Речь, по сути, идет не только о сохранении природного потенциала как такового, а об историко-культурном, духовном наследии наших народов, сбережении национальных святынь. Это стратегический вопрос не только экологии, сохранения окружающей среды, но прежде всего сбережения нашей самобытности и самоидентичности. Основу проекта составляет активизация межкультурного диалога и гуманитарного сотрудничества, что, на мой взгляд, в полной мере соответствует и гуманистическим и устремлениям Чингиза Торекуловича. На евразийском пространстве современности также активно поддержан родившийся и осмысленный в интеллектуальных кругах России мегапроект «Духовный Транссиб», проекция которого в перспективе может быть продлена от Владивостока до Лиссабона. Но я не буду из-за неимения времени, буду дальше вот сам проект как бы расшифровывать. И хотел еще вот о чем сказать. Выдающийся основоположник биохимии Владимир Иванович Вернадский Явил миру свои прорывные идеи о биосфере и ноосфере, единстве связи живой и неживой природы. Неординарный ученый и признанный евразиец современности Лев Николаевич Гумилев пассионарную теорию этногенеза. Великий евразиец-гуманист Чингис Торекулович Айтматов сформулировал и изложил в своих произведениях гуманитарный контур цивилизационных задач человечества в бережении окружающей среды, ее генетическом сочленении с культурной самобытностью народов. Стержневая, базисная, судьбоносная задача грядущих поколений, духовно восприняв и впитав в себе данное триединство, воплотить эти высокогуманистические идеалы в жизнь. Мы должны глубоко осознавать, что все эти богатства нам дарованы высшими силами, и сегодня стоит задача разработки на этой основе модели духовно-экологической цивилизации будущего, ноосферного развития, в основу которого положена синергия взаимодействия человека, общества и природы на основе природоподобных технологий. По большому счету, мы сегодня несем ответственность перед всем человечеством. Всего себя без остатка положил на алтарь свободы духа, правды, на алтарь евразийского единения наш великий современник Чингис Айтматов. Своим бессмертным творчеством он осеняет благодарную память потомков, равно как и гордость грядущих поколений. Алкыш болсун буяныбыз. Спасибо большое, Иван Итулович. Сөз Милли Меджлистин илим жана билим берүү боюнча комитетинин төрагасы, Азербайжан Республикасынын Улуттук илимдер академиясынын вице-президенти Иса Акбер оглу Габибейли мырзага берилет. Урматтуу жана президент, Уважаемый президент, уважаемые участники Иссык-Кульского форума, уважаемые киргизские родственники, братья и сестры, выражаю приветствие от имени азербайджанского народа. Чингиз Айтматов kimi Перевод, это с английского, büyük mütefekkir bəxş Qırğız xalqına gündən günə dönmədən inamla inkişaf edən müstəqil Qırğızistan Respublikasına böyük uğurlar arzu edirəm. Выражает благодарность за вот Чингиза Айтматова и всем народу. Урматтуу форумдун катышуучулары, дүйнөлүк атакка ээ Чингиз Айтматов всемирное признание как один из могучих эң күчтүү, эң чоң чебер катары, көркөм сөздүн чебери катары дүйнөгө таанылды. Өзүнүн чыныгы чебер катары ал өзүнүн бөтөнчө дүйнөгө болгон көз карашы менен өзүнүн чыгармасында өтө чоң ааламдык маанидеги маселелерди көтөргөн, ошондой эле адамзаттын нравалык өсүшүн, өрчүп өнүгүүсүн козгогон. Бүгүнкү күндө дагы чыгарма жазуучунун 25 лет тому назад на место культу войны нужно прийти культ культуры. Образно говоря, Чингиз Айтматов – это величественным монументом большой литературы киргизского духа. Однако его творчество явилось примером создания в условиях советской действительности большой литературы и сумевший выйти за пределы канонов социалистического реализма. Чингиз Айтматов был таким писателем мирового масштаба, который сумел оставаться в Советском Союзе и творить на уровне Нобелевского лауреата. В реальности Чингиз Айтматов сумел создать новый наднобелевский стандарт мировой литературы. Роман «И дольше века длится день» Один из шедевров мировой литературы. Это было тяжелым ударом советской идеологии. В этом смысле роман «И дольше века длится день» – это мощный пароль призыва к национальному пробуждению и государственной независимости. Чингиз Айтматов и Азербайджан – это достаточно обширная тема. Прежде всего следует отметить оценку Чингиза Айтматова, данную общенациональным лидером азербайджанского народа Гейдаром Алиевым, в котором гениально определены место и сущность айтматовского мастерства. Символ азербайджанской государственности великий Гейдар Алиев сказал: Чингиз Айтматов, создавший сокровища мировой литературы прекрасными произведениями, является гордостью как Кыргызстана, так и всего тюркского мира. В то же время суждение Чингиза Айтматова о видном государственном деятеле Гейдара Алиева на фоне сложной эпохи воспринимаются как глубокие наблюдения и обобщения. По словам Чингиза Айтматова, Гейдар Алиев действительно является исторической, даже легендарной личностью. Так было в советский период, таково его место и в сегодняшнем условиях современного мира. И ниже следующие слова Чингиза Айтматова о президенте Ильхам Алиева звучит как образный постулат человека литературы о главе государства. Ильхам Алиев – это эталон в глобализующем мире. Награждение в 2008 году Чингиза Айтматова высоким орденом Азербайджанской Республики, орден Дружба, это является общенародным любовь этому большого мастера слова Чингиза Айтматова. Не раз бывший в нашей стране, Чингиз Айтматов высказывал ценные мысли об азербайджанском народе, о его культуре и литературе. Так он оценил творчество великого азербайджанского писателя Джалиль Мамекулузаде как важное достижение новой прозы мировой литературы. По мнениям Чингиза Айтматова, Джалиль Мамекулузаде заложил основы школы реалистической литературы, он сумел достичь новаторства во всех областях. Дружба Айтматова с великим азербайджанским композитором Кара Караевым, народным поэтом Расул Рзы, народным писателем Имран Гасымовым, Анаром, народным поэтом Бахтияр Вахабзаде, Шахмаром Акберзаде, Хидаятом, Сабиром Рустанханлы, Гусембелом Мираловым составляет новый этап в многовековой истории культурных связей наших народов. Совершенно справедливо в этом смысле слова народного писателя Азербайджана о том, что и мы гордимся, азербайджанский народ гордится Чингизом Айтматовым. Чингиз Айтматов – это легенда всемирной литературы. Его читает весь мир. И в Азербайджане, еще начиная с 60-х годов прошлого века, переведены на азербайджанский язык и были большим интересом встречены в литературном, научном и читательском среде. По распоряжению президента Азербайджанской Республики Ильхама Алиева в нашей стране были неоднократно изданы избранные сочинения Чингиза Айтматова. В эти дни в Азербайджане в широком масштабе проводится мероприятие в связи с 90-летием Чингиза Айтматова. На международном симпозиуме на тему Чингиз Айтматов – феномен объединения национального и общечеловеческим, проведенном Национальной академией наук вместе с ТЮРКСОЙом и ТЮРКСПА 13 июля 2018 года было заслушано доклады на тему, связанную с эстетическим миром и творческим идеалом великого писателя. Театр Чингиза Айтматова в Азербайджане стимулирует на новые открытия человека и побуждает задуматься об актуальных общечеловеческих проблемах. Высокие идеалы и бессмертные произведения Чингиза Айтматова служат развитию нового мира, укреплению связи между странами и народами. Чингиз Айтматов – могучий мастер слова для всех времен. Чингиз Айтматов – славный фактор мировой литературы. Чингиз Айтматов – легенда кыргызского народа и кыргызской литературы. На наш взгляд, Чингиз Айтматов вполне заслужил славу быть не последним, а вечным могиканом мировой литературы. Бессмертные произведения идеи это обладается планетарного мышления, служит манифестом будущего идеального общества и большой литературы. Планета, Земля и мировая литература еще несколько веков будут идти по пути к идеалам жизни и искусства Чингиза Айтматова. Çok hürmetli Cenab Prezident, çıkışımın sonunda icazə verin bir daha Kırgızistan Respublikasına ve Kırgız halkına Azerbaycan halkının derin hürmet ve ihtiramını ve hoş arzularını çatdırım. Rəhmət. Сизге дагы чоң рахмат, Габибейли мырза. Слово предоставляется заместителю премьер-министра Республики Татарстан Российской Федерации Лейле Ринатовне Фазлиевой. Господин президент, уважаемые родственники, дорогие друзья, участники Иссык-Кульского форума, от всей души приветствую вас от имени президента Республики Татарстан Рустама Нургалиевича Минниханова и всего многонационального народа Республики Татарстан. Чингиз Айтматов – явление мировой культуры, мировой литературы. Чингиз Айтматов всепланетарен и всемасштабен. Бесконечно гордится татарский народ тем, что мать Чингиза Айтматова – татарка. Поклон матери нашей, каким мужеством, мудростью и преданностью своему родительскому долгу обладала она. Все лучшее в нашей жизни и в судьбах наших людей, детей, включая наше образование, было достигнуто благодаря ее тружеству, благодаря труду и мужеству, писал он о своей матери. Чингиз Айтматов и его произведения насыщены размышлениями о нравственных качествах, истинных ценностях, о гуманистических началах. Своей творческой и общественной деятельностью Чингиз Айтматов неизменно продвигал идеи мира, межкультурного диалога, взаимопонимания и с первых же дней заявил о себе как о масштабном писателе. Татарстан и сегодня чтит память Чингиза Айтматова. В год 90-летия выдающегося писателя в республике запланированы и проведены мероприятия, которые посвящены его памяти. Как призыв звучат сегодня слова Чингиза Айтматова. А на земле только память. Память людская живет дольше всех, а самому ж человеку путь отмерен короткий, как расстояние между бровями. Только мысль бессмертна, от человека к человеку идущая, только слово извечно, от потомков к потомкам идущего. Словно призыв звучат слова Чингиза Айтматова: сберечь человека и этот мир ради самого человека. Хорошей и плодотворной работы всем участникам форума. Спасибо. Спасибо, Лейла Ринатовна. Слово предоставляется заместителю премьер-министра Республики Башкортостан Российской Федерации Чингизову Фанзилю Фаизовичу. Уважаемый президент, Сооронбай Шарипович, уважаемые гости, дорогие участники форума, урматтуу кунактар, достар, уважаемые друзья. Позвольте мне от имени руководства Республики Башкортостан поприветствовать вас на этом значимом научном форуме. Башкортостан и Кыргызстан связывает языковое, духовно-культурное родство, уходящее корнями вглубь веков. Это подчеркнул как раз глава Республики Башкортостан Рустам Хамитов, выступая в 2017 году на международном форуме алтайской цивилизации и родственные связи языковой семьи, который проходил в Бишкеке. Наша республика объединяет во многом общекультурное, духовное, цивилизационное наследие, многовековые духовные связи. И сегодня мы активно сотрудничаем по различным направлениям, в том числе и культурно-гуманитарной сфере. Крупными культурными событиями последних лет стали у нас Дни культуры и науки Республики Башкортостан, Республики Кыргызстан, прошедшие в 2015 году. В 2016-2018 году делегация Башкортостана посетила Всемирные игры кочевников в Кыргызстане. В свою очередь, делегации из Кыргызстана всегда бывают желанными гостями Республики Башкортостан в рамках обменных гастролей различных творческих коллективов, а также международных конкурсов. У нас такие международные конкурсы, фестивали: тюркоязычный театральный конкурс «Туганлык», международный фестиваль национально-этнического кино «Серебряный Акбузат», международный конкурс-фестиваль музыкального творчества тюркской молодежи «Урал моңу» и многие-многие другие. В июне прошлого года в Башкортостане большим успехом прошли Дни культуры Кыргызской Республики в Российской Федерации. В 2017 году Бишкек и Уфа стали городами-побратимами. Это значимый шаг на пути укрепления нашей дружбы и стратегического партнерства. Нельзя также не отметить, что Кыргызстан стал родным домом для более 2000 башкир, а по итогам всероссийской переписи в 2010 году в Башкортостане проживает около 700 представителей кыргызского народа. В республике, начиная с 2006 года, действует национально-культурная общественная организация Центр кыргызской культуры «Алатау», который является активным членом Ассамблеи народов Республики Башкортостан и участвует во всех республиканских мероприятиях. И я уверен, что проводимые сегодня в Республике Кыргызстан торжества по случаю юбилея Чингиза Айтматова послужат дальнейшему укреплению дружбы и взаимного уважения между народами наших стран. Позвольте мне по поручению премьер-министра правительства Республики Башкортостан Рустама Марданова зачитать приветственный адрес. От имени правительства Республики Башкортостан искренне рад приветствовать собравшихся на этой площадке лучших представителей научного сообщества, культуры и искусства человечества к устройству мира, готовых ответить глобальным вызовам современности, как это раз сделал великий Айтматов. Отрадно, что нравственные и духовные ценности, вера в гуманистические начала, которым руководствовал Чингиз Торекулович, создавая форум интеллектуалов, вдохновляет его организаторов и 30 лет спустя на межкультурный диалог, совместный поиск решений для преодоления трудностей, которые преподносит порой современная жизнь. Большое литературное и творческое наследие Чингиза Айтматова, имеющее значительное духовно-нравственное значение, влияние на тюркоязычные народы, глубоко почитаем в нашей республике. Народный поэт Башкортостана Мустай Карим и великий сын кыргызов Айтматов, которые на протяжении многих лет поддерживали друг друга и были связаны крепкой дружбой, в равной мере является для нас праздником мира и добра, чье творчество воспитывало духовность наших народов, взаимоуважение, стало образцом многонациональной, объединяющей роль национальной литературы для всей нашей многонациональной Родины, чья жизнь стала общечеловеческой судьбой. Цивилизационный диалог с миром, который вели наши аксакалы, является духовным ориентиром выстраивания межкультурных и человеческих взаимоотношений сегодня. Дорогие друзья, желаю всем участникам форума плодотворной работы, успехов, всего самого доброго. Спасибо. Благодарю вас, Фанзил Фаизович. Сөз казак эл жазуучусу Олжас Сулейменовго берилет. Аса құрметті Сауранбай Шарипұлы, қадірлі достар, дорогие друзья, я уполномочен передать привет от писателей Казахстана Иссык-Кульскому форуму. Передаю его. Иссык-Кульский форум – один из немногих диалогов интеллигентов, интеллектуалов на планете. И в этом диалоге выражена основная мысль, которая должна стать общей, общечеловеческой. Только развитие культуры, только культуры способны объединить человечество. И особую роль вот в этом процессе истории была отведена литературе. Литература сейчас вот последнее десятилетие переживает кризис определенный. И помочь литературе выжить, продолжаться может только гармоничное отношение, взаимодействие власти и общества. И я очень рад сказать, что вот здесь, в Республике Кыргызстан, вот это взаимодействие уже наблюдается. И в других некоторых наших республиках СНГ уже начинается вот этот процесс. И это очень важно. И мы об этом будем говорить, безусловно, на форуме Иссык-Кульском. И мне остается только пожелать Иссык-Кульскому форуму и всем нашим участникам здоровья и продолжения долгого, может быть, вечного продолжения Иссык-Кульского форума. Спасибо большое.